больше? Я хочу кататься на лошади и работу делать. Мячик играйте. Он бережтаги Шамсудин Маджин апасы жана 4-1 тууганы менен Кордай районунун Масанчи айылынан 8 февралда эле качып келген. Азыр болсо Ивановка айылында өзүн окшогон 20 бала менен бир тууган болуп бир үйдө жашап жатат. Үйүн сагынып көчөдөгү курбулары менен ойногон күндөрүн эстеп жатканын айтат. Шамсудиндин апасы Зулур Мадынова жолдошу 5 баласы менен Казакстандын Кордай районундагы Масанчи айылында кадимки эле жай турмушту кечирип келген. Бардыгы күтүлбөгөн жерден болду дейт ал. Я с детьми дома сидела. Балдар менен үйдө отургам. Жолдошум телефон чалып көчөдө мушташ болуп жатат. Үйдөгү жарыкты өчүргүлө деди. Мен кимдир бирөөлөр уруша кетсе керек деп койгом. Балдарды бир бөлмөгө чогултуп жарыкты күйгүзбөй отурдук. Анан кошунулар келип бизди өзүнүкүнө алып кетишти. Ал жактан чыгып алып айылдын башка бөлүгүндө жашаган апамдыкына бардык. Бирок ал жакта да тынч эмес болуп туруп алды. Ошондо жолдошум бизди балдар менен чек арага жеткирип коюп өзү айылда жалаң эркектер менен калды. Зайлур Мадынова улуусу 13, кичүүсү 5 жаштагы 5 баласы менен Кеңбулуң чек ара постуна түнкү саат 3'те келген. Таңкы 7'де гана Кыргызстан тарапка өткөн. Ал жерден бул жактагы туугандары тосуп алып, өз үйүнө алып келишиптир. 15 только я помог. 15'te юбилейге транспорт, тамагаш, керектүү нерселерине көмөк көрсөттүм. Анын ичинен 20 кишини өз үйүмө жайгаштырдым. Мага окшогондор көп эле. Жалпысынан Ивановка айылына болжолдуу 1700'дөй адам келди. Азыр баары ушул жерде турушат. Буларга канча күн керек болсо ошончо жашай беришет. Учурда бул үйдө Зулур Мадынова менен бирге дагы 3 үй бүлө баш калкалап келет. Бардык өз үйлөрүнө кайткысы келип жатканы менен азырынча бирөө дагы мекенине кетүүнү ойлоно элек. Учурда Масанчы айылынын көчөлөрүндө аскер кызматкерлери менен полиция 24 саат көзөмөлгө алып, абал тынчыды дегени менен коркуу сезими бар дешет казакстандык качкындар. Мурда деле пикир келишпестиктер болуп турчу, бирок бат эле тил табышып тынчып калышчу. Бул жолу деле анчалык чоң окуя болгон жок деп ойлогонбуз. Андыктан мындай бурулуш болорун эч ким күткөн эмес. Канча деген бейкүнөө адамдар өлүп кетти. Канча адам үйүн таштаганга мажбур болду. Кыргызстанга рахмат, жакшы кабыл алышты, жардам берип жатышат. Тамагаш, кийим, төшөнчү орунга чейин таратылды. Чек арадан эле тосуп алып машина менен алып келишти. Ошондон бери багып жатышат. Казакстандан качкындар келгенден тарта өлкөнүн булуң бурчунан жардамдар чогула баштаган. Айрымдар тамагаш менен камсындаса, кээбирлери төшөнчү жана кийим кечелерин алып келишкен. Ал эмес акчалай бергендер дагы болгон. Өзгөчө кырдаалдар жана социалдык өнүгүү министрликтери баш болгон мамлекеттик мекемелер дагы өз жардамдарын сунуштаган. Бирок аларга чейин эле кыргызстандык жай тургундар көрсөткөн көмөк жетиштүү болуп жатыптыр. Жалаң уңгандар эмес, тиги кыргыздар, орустар, өзбектер баарыны чыгып жардам берип атат азыр. Ынтымакка чакырып эң биринчи максатыбыз ушу Кудайым бизди сактасын да мындай кысыктан болбосун да эч качан. Чүй областынын Сыгыт районунун Кеңбулуң айылында эле 1800 ашуун Казакстандын жараны башпайынек тапкан. Бүгүн так ушул Кеңбулуң айылындагы мечитте жаңжалда каза болгон 11 адамдын элесине арналып куран окутулду. Жергиликтүү тургундардын айтымында бул иш чара алардын элесин эле эскерүү менен чектелбестен бардык жергиликтүү калкты ынтымакка чакыруу максатында болду. Уюштуруучу жаамат, бул мечиттин жааматы жана жаштар. Бир 250-300 киши катышып атат. Бул жерде куран окулуп атат. Бирок ошо менен бирге баягы эл ичинде жашоочулар ичинде түшүндүрүү иштери жүргүзүлдү да. 7-8 февраль күндөрү Кордай районунда болгон башаламандыктан кийин 24 000 ашык казакстандык жаран Кыргызстанга өтө качкан. Бул тууралуу кечээ Жамбыл областынын жаңы дайындалган акими Бердибек Сапарбаев ачыкка чыгарган. Кыргызстандык чек ара кызматы болсо бул маалыматты азырынча төгүндөй да, тастыктай да элек. Буга чейин кыргыз тарап 5 000 тегерегинде кишинин келгендигин билдирген эле. Казакстандан качып келгендер азыр Чүй областынын Ысык Ата районунун 3 айылында Милянфан, Кеңбулуң, Ивановкада жашап жатышат. Кордай районундагы бир катар айылдарда катталган жаңжалдан 11 киши каза таап, 160 ашык адам түрдүү жаракат алып, 50 тургун камакка алынган. 30 чукул турак жай, 23 автоунаа, 15 соода түйүн өртөнгөн. Бул окуя боюнча жалпысына 25 кылмыш иши козголду. Казакстан президенти Касым Жомарт Токаевдин тапшырмасы менен мекеме аралык ыкчам тобу түзүлдү. Эми алар жаңжалдын уюштуруучуларын, чагымчыларды жана күнөөлүүлөрдү табышы керек. Эрмек Аттокуров, Владимир Кулбалдыев, НТС.